Так, салам алейкум, нал кызыл кизар койлор сатылат. Тандалган таза койлор. 2 диш, 4 диш, 6 диш. Нал койлор. А, көргүлө туугандар. Аябай. Таза кандуу. Чоң-чоң кизар койлор. Нал. Навыл козусу, мартта туулган козусу, эркек кочкор ар жакта да турат, аркы кызыл. Ал каралар, булар кашеки койлор. Булар кошулбайт, булар сатылбайт. Мокисар койлор сатылат. Арасында аралашып кетишти. Так, оо, аркы чекеде да кызыл. Мол кой да кисар. Мол да уже кисар. Так. Вот мына кара козу да бул кисар кочкор козу. Так, аркы кызыл кой. Алдагы кисар болот. Мол жүнү бар кой да бул да кисар кой. Мол кара кой дагы. Чистый Тажикстанский кара кисар. Бул ушулар полный кисар мыналар. Мына. Кызылдар кисар, а мына бул кызыл. Кара кала булар кичинекелер. Булар кисар эмнес, мына кызылдар. Арасында ушулар. Ана. Так. Мол. Так, чекедеги 2 койду көрсөтөйүн. Мына бул кой дагы. Мол чекедеги кара кой менен дагы таштан кой койлор, кисар койлор малар. Мына. Угандар мына. Мол каштан кой, аркы кара кой аябай чоң койлор. Ошол тугандар.